Бир матчтын баасы 400 000 сом. Туугандар, сиздер матч салбай эле мындан кийин бизнести баштайсыздар. Өзүңөр көрүп тургандай эле, Мерседес Бенз пассажир сатууга коюлду. Чыгарган жери 96, кыймылдач көлөмү 2-3. Өзүңүздөр көрүп тургандай эле, дизель муссо мотор. Байланыш номерлери көрсөтүлгөн. Келчи, братан, салонду тартчы бир. Охо! Батпай атасызбы? Салондор зыңкыган, титиребей тартыңыз. Салондор самолет экен го, өзүңчө эле краш жыттанат го. Сырткы балдары караңызчы, сиздер белый жемчуг спринтер издегенсиздер да, туурабы? Мына ошол спринтер. Дөңгөлөктөрдүн абалы абдан жакшы. Өзгөчө титан дискада эмес жана родной краскада. Сырткы балдарын өзүңөр көрүп тургандай эле, охо! Сырткы балдардагы майгага бонус катары колпачоктор сиздерге берилет. Жана кошумчалап, бул жакта айткандай, дөңгөлөктөрү да бар. Эгерде сиздер алдыма өтүңүз, артымдан баспаңыз, тез тез кыймылдаңыз. Сырткы балдары өтө сонун. Бул спринтердин баасы 400 000, кеми бар. Мына ушул аксакалыбыз кыйнабай, эзбей, чуңкурга түшпөй, зор кылып минген, туурабы? Туура, туура. Жеңешкедай караңыз да бул спринтерди. Мына ошондо калыңыңыз канча? 400 кеми бар. 400 000 кеми бар. Туугандар, сиздер мындан кийин спринтерди аласыздар дагы, бизнесмен болуп кетесиздер.